Телефонду карап турчу жакшыраак. Аске, акыркыда жакшы карап тур. Аяк жакшы. Финал. Микрофонду такай иштетип турсаңыз, сөздөр жутулуп кетип атат. Угунбай. Ким жооп бере алат? Акыны бар Кыргызстан калкым, албетте, бүгүн жарыкпыз. Акыны менен кубанган кыргыздар үчүн намыспыз. Акындар ырдап жатса кай жерден, акындар актың ырдайт эмеспиң, акын дегендер калыспыз. Жанагы байгеге салган сайган Мерседес Ешканын төрт дөңгөлөгүндөй төртөөбүз. Алыке, төртөөбүз чыгып калыппыз. Алы менен талан чыккын деп, Алыкең дегенде мен айтты. Мен чыгып калсам, өзүң жок, таланттан алы коркту деп көпчүлүк турган эл айтты. Алы таланттан кантип корксун деп, а билбейм, бирок тойнек айтты. Алы менен талант чыкты деп, чыгардың акын дурусун. Финал дегенге, туугандар, бүгүн биринчи жолу чыгышым. Көрсө саякты саяк колдоптур, айталык сөздүн дойдурусун. Эмиң, Алыке, эл көңүлүн ачалы, жакшырдан эргип эргип той чачалы. Акындар аман болсун деп, аталар берсин той батаны. Талант деген саяктын комузу мыктап үйлөндү. Алыке, калганын өзүң улап кет, менин жаттаган ырым түгөндү. Жаттаган ырым бүттү деп, бул жакшы эле сырын ачты эле. Түнү менен Жеңишбек сага өзү жазып берип жатты эле. Көрсө, финалды расчет албай калган турбайбы, байке, жаздырсаң болмок жакшы эле. Мен тияктан келсем кечигип, тигиң Амантай сары эзилип, алынын ордуна чыгат элем деп, бүргөдөй сахнаны көздөй секирип. Анан мени көргөндө заматта качты бекинип. Алыга минтип ырда деп, сизге үйрөтүп атты чечилип. Анткени эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт. Эки сары таластык бир сахнада сайрабайт. Ал минтип балдарга эттеп түрттүрөт, өзү чыгып жайлабайт. Айланайын, Амантай, мен айтышкан жокмун сен менен, айтышам могул тең менен. Мунун өзү да чатак немекен, Амантайдан үйрөнгөн сөзү да чатак немекен. Мени карабай элең, арадан сулуу келиндердин издеген көзү да чатак немекен. Айтайын сөздүн оболу жана белгилүү болду Жеңишбек экөөнүн атасынын жомогу. Атасы чатак кишинин баласы чатак болбой коебу. Өзү жана кеп айтты, суусамырды жайлаган мен саяк болом деп айтты. Илгери Талас мен тык жигит келиптир. Ага суусамырлык бир саяк аябай сый урматтын бериптир. Экөөсү дос болушуп калыптыр. Соң көлгө чейин эс алып, экөө бирдей барыптыр. Эч ким жок экен соң көлдө деп, сууга түшө калыптыр. Анан таластык жигит, билесиз, көлгө чөкпөй калкып калыптыр. Шустрый экен жанагы саяк, анын үстүнө чыгып алыптыр. Дал ошонун сыңары чөгүп кетер маалында жармашып алып, жакамаң ээрчип келаткан убагы. Негизи саяк экен, карачы. Тажрыйбасы бу дагы. Кыскасы, сиздей байкемдин калкым сайраганын угалы. Кече Табыкем менен кошулуп, бир машинага отуруп, Бишкектен бери жөнөдүк. Анда таланттын келип үйүнө Суусамырга кон элек. Үйүндө конок болду элек. Анда дасторконун аябай жайнатып, такең жыйнады. Анан бизди карабай коюп, таптакыр Табыкемди сыйлады. Мына кече кылган жумуштун бүгүн пайдасын көрүп турганы. Көрсө, саяктын иши бул дагы. Карачың, эмнени гана эскен жок. Байкең эмнени гана сескен жок. Сиздин башыңыз жеткен ошол ишке Жеңишбек байкем экөөбүздүн акылыбыз жеткен жок. Эми эң негизгисин айтарым. Байкең элибиз үчүн ырдайды. Соң көлдөй болгон чалкыган көлүбүз үчүн ырдайды. Ак калпак кыргыз калкында болбосун дейсиң муңгайга. Карачың, ат салган жайкалган аталар келди биерге, балдарга берип батасын апалар келди биерге. Айланайын ата эне, мен амандык айтам силерге. Карачың, алдыда турсаң, апалар ээрчип алып, жанына баргым келип жатпайбы? Акыбалың кандай деп алаканын апанын алгым келип жатпайбы? Астысыз өтүп кетпесе де, үстүмдөгү чапандын астына салгым келип жатпайбы? Анткени пайгамбарыбыз Мухаммед хадисинде кеп айткан: бейиш деген эненин таманында деп айткан, кир болбосун эненин кабагында деп айткан, энеңерге эң жакшы карагыла деп айткан. Айланайын, карачы, силердей болгон энеден эртең эне болуучу болбосоң, арт жакта небир жеңеден. Анткени куйручуктай алтыдан ушундай энелерибиз төрөгөн. Сиздей болгон баланы, биздей болгон баланы энелерибиз, билебиз, ак бешикке бөлөгөн. Апалар 5 миллион кылды кыргызды. Байкең, рахмат дейлиң ага да, ак сүтүн берип чоңойткон сиздей уул, биздей балага. Ал эми аялды жаман дегендер айланып кетсин садага. Муну айтып жаткан себебим, билесиңер да, аалынын ойноп жаткан амалы аталардан биринчи апаларга жетти самаламы. Эмне үчүн минтип айтып жатканы белгилүү чыгар кабары. Мен да Таластан боломун, так что да нормальный. Апаларды мактайлың, азыр Отунбаеванын заманы. Айланайын, ал энем, ар кайсы сөздөн коспойсуң. Обоктуу сөздөн сөз айтып, о жагындагы коштойсуң. Анан табылды байкем экөөбүздүн ишибиздин баарын бүт айттың, өзүң үстүгө чакын окшойсуң. Бул айтканынын баары рас. Эң Бишкектен бери жака Суусамыр көздөй келишкен. Сенин машинең бийиктеп, мени кулакка тебишкен. Анан бийик машинеге баарысын олтуруп алып келишкен. Табылды байкемдин коррупциясын неге айттың, неликтен? Ошондон эле буйруса финалга чыгат экем деп өзүмчө туруптой эликем. Бу да Кудайдын буйругу, финалга минтип чыгышка Кудай Таалам буйруду. Илип кетпесин, туугандар. Саягыстандын бир ырчысын, Таластын чыккан туйгуну. Албетте, эстекем чыккан Таластан, а бирок калыгым чыккан Саяктан. Эгерде калык чыкпасаң, алыке, мен чыктым анан каяктан? Анда санда ушинтип ырдап келебиз той жамактан. Арылбайсыңар, алыке, жана мактанчаак деген адаттан. Буйруса. Чыкпасаң, аз күндө президентти шайлайбыз. Чыкпасаң экен деп тилейм ошол башчыбыз сизден Таластан. Эгерде куйручук бабам болгондо, президенттик дегенге талапкерлигин койгондо, баарыбыз чыгып уран салып, саяктар баары топтолуп, чаң салып жүрсөк борбордо. Эми Кудай Таалам бул жагын жакшылап туруп укса экен, ал кең ынтымагыбыз уланабы, ырыскыбыз чукса экен. Көп жерден чыктың, ажоолор, деги эле саяктан бирөө чыкса экен. Анан дагы кеп айттың, Таластыкты саяктар минип алыптыр деп айтты. Биз жаман жуман сөздөрдөн жаман сөз сүйлөп сөкпөйбүз. Тепкилей берсек, ушинтип андан алыке такыр өспөйбүз. Аман болсун сендей болгон энелер. Силер чөкпөсөңөр, албетте, жармашып биз да чөкпөйбүз.